Иштин көзүн таба билген адам бардык жерде ийгилик жарата алат. Эмне кылсам деп отура бербесен, ага эмгек менен иш жүргүзгөн мекендештерибиз көңүл сүйүнтөт. Жумгал районунун Түгөлсай айылында мына ушул жерде балык чарбачылыгы менен алектенген инсандар бар. Жай кысымына ушул жерге келип, жергиликтүү тургундар, ошондой эле меймандар келип, балыкты өздөрү кармап, бул жерден куурутуп жеп, эс алып кетишет экен. Ал эми сиздер көрүп турган жерде 5000 балык учурда багылып жаткан мезгили. Бул жерди иштетүүгө жардам берген Норбек балыктарды күнүнө 5 маал азыктандырат. 5000 ашык форелди жазга чейин өстүрүп, күн жылган маалда элдер эс алууга келип баштайт, дейт ал. Багылат эми эмелерин тазалайбыз, балырларын, сетканын осторун тазалайбыз. Анткени көл толуп кетишти, анан кыстылар отторт. Шланги менен кичкий балыктарга, буларга шаркатма болтурса жакшы да, буларга шаркатма болтурса жакшы эме багылат да. Шаркатма болтуруш керек, кыстылар от болгон ошол. Анан четиндеги балырларды тазалап турабыз, турбанын оозуна такалгандарды тазалап турабыз. Балык өстүрүүчү жер мурда кичинекей көлмө болгон. Мына ушул жерди бир аз калыпка келтирип, шаардан алынып келген балыктарды өстүрүп башташкан. Жана бул жерде суу улам тазаланып туруу үчүн суу куюлуп турат. Бул жер негизи эс алуучуларга арналган жер. Бул жерде башка кишилер иштетет, башка кишилерди. Бул жерде иштетүүчү мындай жумушчу болуп иштейбиз да. Жардам беребиз, жактайын карайбыз. Жайкысын сезон болот. Жазында башталат негизи. Жайкысын жакшы болот. Боз үйлөр тигилип, атайын эс алууга ылайыкташылган отургуучу жерлер балык улоочу жайга айланган. Ал эми келген меймандарга көзүн ийче балыктарды кууруп берип, өзүнүн эмгек акысын алат экен. Жайында бизге эс алуучулар көп келет. Ушул жерде 2 боз үйүбүз бар, эс ала турган үйлөрүбүз бар. Келип өздөрү кааласа кармап, кармак менен кармашат. Эмет анан кууруп беребиз. Ошентип эс алып кетишет. Бизде балыктын баасы 500 сом, 3-4 адам кенен тоет. Келген адамдарга кууруп берип турабыз. Түгөлсай айылынын эли гана келбестен, алыскы жерлерден да кардарлар келерин айтышты. Айпер Адамкулова, Тынчтык Гүлбаев, НТВ, Таңманай.